Эфиристи улантабыз. Кезектеги коноктор менен таанышууга биз даярбыз. Сөз түрдө азыр йогага байланыштуу темаларды сизге кызыктуу болуп жатса, сөз түрдө жакшы эфир болот деген ишенич бар. Индиянын Кыргызстандагы элчиси Савитри айым жана анын жардамчысы Зарема Мурзабекова эфирде. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Индияча саламатсыз деген кандай болуп калат ошондо? Биз намасте. Намасте. Намасте деп айтабыз. Намасте. Намасте. Сиз бүгүн бизге которуп берип турасыз, Жарым. Индияны аябай жакшы билет эмесмин да. Анан биринчи эле суроо, Кыргызстан кандай экен деген суроо. The first question, how do you like Kyrgyzstan? Kyrgyzstan is a beautiful country, and I'm almost in love with this country because it's so beautiful, it's full of nature, the weather is so good, people are so friendly, so we can ask for nothing more. Кыргызстан чынында абдан сонун өлкө. Мен чынында айтсам, сүйүп калдым деп айтсам болот. Себеби абдан кооз өлкө. Аба ырайы, табияты абдан сонун. Ошондуктан мен бул жерде абдан жакшы сезип атам өзүмдү. Канчадан бери Кыргызстанда иштеп келет, эмгектенип жана? I have been here for about 18 months now. But I have been here before also, so Kyrgyzstan is not a new country for me, but this time as ambassador I have been here for about 14 months now actually. Негизи мен бул жерде 14 ай иштеп атам. Негизи эле Кыргызстанда мен мындан мурда болгом, ошондуктан мага бул жаңы өлкө болгон жок. Ошон үчүн мен негизи Кыргызстан мурда эле билчүмүн. Түшүнүктүү. Кыргызстандагы эмне нерсени Индияга алып кетмек элеңиз деген суроону узатыңызчы. Эмнеси жакты? What did you like in Kyrgyzstan? So would you take to India from Kyrgyzstan? I would take a lot of things. When I go to India from Kyrgyzstan, I take anything from the fruits, the dry fruits, the vodka, the handicrafts, and the clothes. I have pretty much like everything, and I've taken everything home, and I'll be taking more. Мен Кыргызстандан эң биринчиден жер жемиштерди алып кетмекмин. Жанагы кургатылган жер жемиштер абдан сонун, ошолорду алып кетмекмин. Жана кийимдерди, Кыргызстандан колго жасалган кийимдерди алып кетмекмин. Жана ичимдик, мисалы үчүн коньяк, арак деген сыяктуу нерселер абдан Кыргызстанда жакшы экен. Анан ошолорду Индияга мындай оз тийгизгенге алып кетмекмин. Түшүнүктүү. Анда төмөнкүдөй суроо коелу. Негизинен бизде йога деген түшүнүк бар да. Анан Индия элинин сөз түрдө ыкмасы да. Жалпысынан Индия элинин, Индия өкүлүнөн сурасак сөз түрдө туура болот. Йога эмнеге жардам берет? Анан кандай туура пайдаланыш керек? Анткени акыркы убактарда Кыргызстанда түрлөрү көбөйүп кетти. How does it help to a person? What kind of varieties does yoga have? Yoga is an ancient Indian science. In very old times, even in 3rd or 4th century, there has in India, in the ancient India, there have been books on yoga, and in India, the saints are called yogis in the Indian language. So they actually started this practice, and this was a way to keep fit, and it is not only physically fit but also mentally and spiritually fit. So yoga is a series of exercises. It can start from easy and go to the very difficult, and then also it involves some breathing techniques and also meditation which calms your mind. So yoga is a very holistic science which helps in keeping good health. Йога бул негизи Индиянын байыркыдан бери келаткан илими. Бул 3-4 кылымдан бери жашап келе жатат. Андан бери бул йога жалгыз эле бир дене тарбия үчүн эмес, бул өзүңдүн маданий, руханий дүйнөңдү байытыш үчүн берилген нерсе. Йогада мисалы үчүн бул жөнөкөй эле көнүгүүдөн сырткары медитация бар, дем
дем алуу көнүгүүлөр бар. Бул адамдын өзүнүн жакшы сезимине түрткү бере турган нерсе. Ошо. Рахмат. Айтайын дегеним, буга чейин бизге көптөгөн йога машыктыруучулары келишти, анан өз ыкмаларын айтып кетишти, көптөгөн түрлөргө бөлүнөт экен да. Анан ошонун кайсынысын иргеш керек да негизичи, кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес. Негизи эле баарынын эле ыкмасы туура деп кабыл алсак болобу? Yoga divided into different parts now, and people are saying about this kind of yoga, that kind of yoga. Should we filter them, or now? What kind of yoga is considered to be the right? Yoga is basically training yourself to be flexible and fit. So there are, as the science has evolved, there have been some different schools of yoga. So there are different practitioners of yoga who preach different kind of yoga. But ultimately it is for fitness, and we do not prescribe to one or the other kind of yoga, because they are not very different from one another, but they are small techniques which are different, and but any kind of yoga is good for your health. So some yoga schools emphasize more on meditation and breathing, and some yoga schools prescribe more physical exercises. Both are good in whichever way you want to stay fit. Негизи йога бул чынында азыр көп түрү болуп чыгып атат, бирок алар өтө көп деле айырмаланбайт бири-бириненчи. Бир йога медитацияга басым кылат, бир йога мисалы үчүн дем алууга басым кылат, бир йога дененин мындай дененин тарбиясына басым кылат да. Ошондуктан бирок азыр илим өнүгүп атат да, заманга жараша өнүгүп атат. Ошондуктан мындай бирөө туура эмес деп айтууга мүмкүн эмес. Жалпы жөнүнөн максат бирдей эле. Максаты бирдей эле. Түшүнүктүү. Жакшы, Индия менен Кыргыз элинин ортосундагы мамиле тыгыз экендигин билебиз, баары жакшы экен билебиз. Өзгөчө медицина тармагында биз илимий окуу жактан тажрыйба алмашып келебиз сөзсүз түрдө. Азыр болсо Свет айымга Свет айымга биздин азыр балким көрүп жаткан Индия өкүлдөрү болушу мүмкүн, салам жолтоп бир нече сөз айтып алса болот. So we also have a very active exchange in medical education. So what would you tell about this? And you can also send your hello to Indian representative who may be watching our interview. India and Kyrgyzstan have cooperation in all sectors, and health we have been particularly very good, because we've had during our India Prime Minister's visit in 2015, we had set up a telemedicine network where the doctors sitting here can speak on through a video channel to the doctors in India, and they can also see live surgeries, etc., being conducted. After that, India has been instrumental also in donating, gifting one equipment called Bhavatron for cancer patients. There are many Kyrgyz patients now wanting to go to India for treatment, because there is a direct flight and it's not very expensive in India to take treatment. And these are in the main sector. We are also looking at signing a comprehensive agreement now in the health sector, so that our cooperation is more firm. And we want to, India would like to train more doctors and paramedical staff in India also. Негизи чынында Индия менен Кыргызстандын ортосунда жалгыз эле медицина тармагында байланыштар тыгыз эмес, башка бүт эле тармактарда азыр байланыш өркүнүп атат, өсүп атат. Мисалы үчүн медицина тармагын алсак, 2015 жылы Индиянын премьер-министри Кыргызстанга иш сапары менен келген дагы ушул тармакта көптөгөн келишимдер түзүлгөн. Мисалы үчүн Кыргызстан менен Индиянын ортосунда телемедициналык тармак ачылган. Ал кандай иштейт? Мисалы үчүн бул жерде Кыргызстандагы доктурлар Индиядагы болуп жаткан операцияны көрүп экранданчы бири-биринен тажрыйба алышып, ошол жерден эле сүйлөшүп, талкуулап ушундай кылышат. Ал Кыргызстандын 6 ооруканаларында ачылган. Кыргызстандын ичинде дагы ушундай байланыш түзсө болот, Индия менен да байланыш түзсө болот. Андан сырткары
Индиядан өткөндө биздин онкология борборуна абдан жакшы Бхабатрон деген оборудование келди Индиядан жардам катары. Андан сырткары азыр Кыргызстан менен Дели менен Бишкектин ортосунда эме бар да учак прямой рейс деп коет. Анан ошондуктан да бизде Кыргызстанда көп деген адамдар Индияга сапаттуу медициналык жардам алганы барып жатышат да. Айтор баары жакшы. Анан бул фактылардын арасында да келет, адистер да айтып келишет. Индия эли сабырдуу, аябаганда дүйнө жүзүндөгү сабырдуу элдердин арасына кирет. Анан кантип бул йоганын, медитациянын аркылуу келген нерсе же болсо кантип келген нерсе, кантип үйрөнсө болот бул нерсеге? So it is considered that Indian people, they are more patient. And is it influence of yoga, or how does it come? And you can add after your speech about our event. I don't know whether Indians are patient or not, but I think the modern generation is now very impatient. And yes, yoga and spiritual grounding of Indians is a very important aspect of our bringing up. We are not per se religious, but I think quite a few Indians are religious. They believe in the values of right and wrong. And yoga is one of the things which we learn from when we are small kids in school. And in recent times, yoga has become a big movement in India. Now everybody, if you go in the morning to parks and schools, you find that children are doing yoga as part of their daily exercises. Чында бул йоганын таасириби же эмне айта албайм. Эми мурдакы адамдар көбүрөөк сабырдуу болчу дейм. Азыр дүйнөдө негизи жаштарды өтө сабырдуу деп деле айта албайм. Бирок негизи жалпысынан Индияны алганда алар Индияда көп дин бар эмеспи? Ошол диндин мамиле эмеси деп ойлоп коем. Кандай десем, таасири көбүнчөсү. Йога бул жалгыз гана Индияга таандык болбой калбады. Бул эл аралык нерсе болуп калды. Азыр чынында абдан мындай көп жерден йога менен машыккан адамдарды көрсөң болот. Эртең менен парктан йога кылып атканын көрөсүң. Йога центрлар жана көп. Ошол негизи йоганын таасири жалпы эле элге жакшы тийип атат да. Биздин иш-чарабыз жөнүндө дагы айта кетели. Эртең боло турчу. And in 2015, this yoga, the Indian Prime Minister, who's a very fond, he's a very fond practitioner of yoga himself. Under his guidance, there was India mooted a resolution in the UN, and 177 countries supported this. And as a result, 21st June has been declared as the International Yoga Day. And now we are into the 4th year. We're going to be celebrating the 4th International Yoga Day. It's celebrated all over the world. And in Bishkek, we are going to celebrate on the 23rd. And we hope many yoga enthusiasts and those who are wanting to become enthusiasts of yoga would come and make this event very successful. We are doing this event in collaboration with the Bishkek Mayor's Office and also the Directorate, the Ministry of Youth and Sports. And we are hoping that many people will come and make this event very successful. Негизи йога кантип келип чыккан ошо эл аралык йога күнү деген майрам. 2015-жылы Индиянын премьер-министри Нарендра Моди ушундай бүткүл улуттар уюмуна сунуш киргизген. Алар резолюцияны кабыл алышып, 177 өлкө колдоп беришкен. Анын арасында Кыргызстандагы бар. Ошондон бери Бишкекте 4-үнчү жолу бул майрам өтүлүүдө. Бул майрам жалгыз эле Бишкекте эмес, бүткүл дүйнөдө өтөт. Негизи расмий күнү бул 21-июнь. Бирок биз эртең өткөзгөн жатабыз 23-июньда ишемби күнү. Мен ишенем, бул чынында абдан чоң майрам болот, чоң иш-чара болот. Бардыңыздар, келиңиздер. Курманжандатка эстелигинин жанында болот, кечки саат 6-да. Кечки саат 6-да Курманжандатканын Ала Тоо аянтынын жанында жайгашкан йогага байланыштуу кечки маарике. Ооба, бул жалпы йога көнүгүүлөрүн
баарыбыз чогуу аткарабыз. Чоң рахмат сиздерге. Thank you. Жок деген ушул сөздү айтып коеюнчу. Келип ушундай маек кылып бериңиз. Сөз түрдө көрүп жаткан кызыккан кыргыз элдери болсо барып кетишет. Индиянын Кыргызстандагы элчиси Савитри айым жана элчи айымдын жардамчысы Зарима Мурзабекова эфирде болду. Ал эми биз көрүүбүздү улантабыз.